Шустрый, шарик жигиттер береке тапкан эмес. Мына досумду кара, шустрый, кыздарды шарт этип алат. Мына досумду кара, шустрый, бизнести алдап кете берет любойуну деп, мал базарда дагы любойго ортомчу болуп акча иштей коет. Айтор, арамбы, адалбы, аралаш, айырмасы жок. Шустрыйны ошентип айтышат экен бүгүн адамдар. Бул шустрый, кара, баардык кыздарды шарт этип алат, пайдаланып алат, ар дайым картада утуп алат, шустрый шарик бул деп ушинтип айтышат экен. Бирок ошол шустрый шариктерди мынтип байкап карасаңыз, өмүрүндө береке тапкан эмес. Кудай макул, ошол арамдан, адалдан бирдеге кылып тапты, бирок Кудай ушинтип сындырып коет бир күн. Орду толгус болуп, өзүнө келгис болуп, ичип кетет, чегип кетет, арам жолго кирип кетет. Карасаң, ошо шустрый шариктен эч нерсе калган эмес да. Шустрый болом дебе, шарик болом дебе, адал, арам маселесин ортого кой, дин менен жашаганга аракет кыл, арамдан алыс кач. Мынау Ош — Бишкек жолунда такси кылып каттайт элек дейт. Бир өтө кооз, чырайлуу жигит бар эле, шустрый шарик эле дейт да. Кыздар келип көбүнчө ошол жигитке карап, ушу менен кетем, ушу менен кетем деп, баягы көбүнчө кыздар өзү келип ошо менен кетет эле дейт да. Ошол жигит тоодон тумалап, сулуулук жок да, эми бул жүзү сыйрылган абалда авария болуп, кырсык болуп, сулуулук жок дегени мындайча айтканда. Ошо шустрийлик, ошо шариктикти ажыратып коюп, анан жанын алды деген да. Этият болбосоң, бул маселеде катуу кордолуп калышың мүмкүн. Абайла, жигит, шустрый болом дебе, сабырдуу бол, эркек бол.